Суық түшпей жатып, көмірдің басы учурда 891 сомға қымбаттады. Мындан уламбы экономика министрлігі қараутуңа болған баны жөнгі саларын білдірді. Аткамнерлер мұны менен анын нарқы башқа жоғырлап айт деп уада беришуді. Бұл чечим ақырқы бір ай ичинделе көмірдің нарқы 20% қымбаттаған үчүн кабыл алынган. Аталған отындын нарқынын жоғырлаштын бірден бір себеби Казахстан менен Кыргызстандын чекарасындагы жаралган оор кырдаал дешет адистер. Алчубуз азыркы мезгилде казак тарабы айтып атат ушу. Биз өзүбүздүн вагондор жетишпей атат деп. Экинчиден ошол Казакстандагы эки нефти перерабатывающий заводдун ремонт болуп аткандыгына байланыштуу азыр алар өздөрү дагы ошо көмүргө көпчүлүгү ошо көмүрдү пайдаланып атышат. Ошон үчүн бизге поставка болбой атат деген ойду айтып атышат. Бирок жакынкы арада бул маселе чечилет деп биз чоң ишенимдебиз. Маалыматтар боюнча Кыргызстан үчүн күзгү кышкы мезгилге 2 миллион тоннадан ашык көмүр талап кылынат. Анын 450 миңи Казакстандан ташылып келинет. Бирок коңшу өлкө караотундун экспортуна чектөө киргизгендиктен учурда ал жактан ташылып келген көмүр жокко эсе. Бишкектин көмүр базарларында жергиликтүү өндүрүмдөр гана сатылып жатат. Баасы тоннасына 4 000 сомдон жогору болууда. Бул нарк азырынча күн жылуу болгондугуна эле байланыштуу дешет адистер. Кар түшкөндө атаандаштык жок болуп көмүрдүн баасы кескин жогорулашы мүмкүн деген кооптонуулар бар. Казакстан көмүрү билбеткен, биякта ошол кара кеченикин иштешет постоянно. Кара кеченикин эле алып келели, ошо кара кеченикин ошо. Өздөрүнүн клиенттери бар. Постоянно жылга эле иштешет ушу. Азыр мүшөгү 250 болот, тоннасы 4 болот. Анан эми кар түшсө кандай болот? Аны мен деле билбейм. Казакстандан көмүр келбей жатканын эске алганда жергиликтүү ген казуучулар элди отун менен толук камсыз кыла алабы азырынча айтуу кыйын. Анткени буга чейин өнөр жай, энергетика жана жер казынасын пайдалануу комитетинин маалымат кызматы кыргыз көмүр ишканасы тиешелүү иштерди аткарбагандыгы үчүн көмүр жетишсиздиги болушу мүмкүндүгүн эскерткен. Деген менен аталган ишкананын өкүлдөрү тартыштык болбойт деп ишендиришүүдө. Именно для населения. Жалпысынан алганда калкка 1 075 000 тонна көмүр керектелет. Учурда калктын 58% көмүр менен толук камсыз. Албетте кыш түшкөндө көмүрдүн баасы жогорулаганы байкалат. Мурда көмүр кампалары толо болчу. Мындан улам көмүр көп экен дешчү. Азыр ишкерлер 50 тоннага чейин алып келип сатышат. Ал аз көрүнүшү мүмкүн, бирок көмүр бизде жетиштүү. Ген казылган жерде көмүрдүн баасы тоннасына 1 200 сомдон берилет. Бирок Кыргызстанда аймактарга жеткенче эле баасы жогорулап жатканы айтылып келет. Базар экономикасы болгондуктан көмүргө бааны көзөмөлдөөгө мүмкүн эмес дешет адистер. Андан да экономика министрлиги болжолу көмүргө болгон нартты кантип жөнгө салары азырынча белгисиз. Болууда. Себеби анын механизмдери так көрсөтүлгөн эмес. Бирок тиешелүү адистер бир жуманын ичинде абал жөнгө салынарын айтып кепилдик беришүүдө. Рахат Жаныбекова, Асхат Ибраимов, НТС.